Анда азыр ушул маселени ойлонуп көрөлүчү. Бул жерде маселе мындай дейт. Аш тузунун эриштиги 1000 грамм сууда 400 граммга барабар. Бул мисалды өткөн сабакта дагы 2-3 маселеде караганбыз. Анан аш тузу бул кайсы формулага ээ болчу эле? Аш тузу кайнатма туз деп айтылат. Же аш тузу деп айтылат. Формуласы натрий хлор болду. Мен бул жерге жазып коеюн мынакей. Кичине эле кылып кызыл менен жазып атам. Натрий хлор. Бул кайнатма туз. Эригиштик темасында бул абдан көп бериле турган мисал. Мен өткөндө айткам, мына эригиштиктин эри сызыгын сызып туруп, төрт мисалды айтканда, ошолордун ичинен мисалы калийдин нитратын аябай жогору кетип калат деп айтканда, эригиштиги температурага абдан көз каранды деп. Канча температура ысык болсо жакшы эрийт деп. А кайнатма туз ага карама каршыраак болчу. Мына могу жер мисалы 40 болсо, 40тан үйдө кетип калчан деп айткан, бир аз эле өзгөрүү болот деген. Чине эле 37ден баштап 40га чейин аз эле өзгөрөт деген. Ошондуктан мына кайнатма тузду көп берет да. Анан биздин жашообузда дагы кайнатма тузду колдонобуз. Мисалы бадыраңды тустоодо, ар кандай тоздоо иштеринде ошондуктан бул суроо ОРТ'да болобу, АНТ'да болобу, дайыма эле көпчүлүк учурда бирмингер текшерүүгө келгенде көп эле мисалдар бар да, ошонун ичинен аш тузу, кайнатма тузу деп бере берет. Ошондо силер дайыма натрий хлор деп элестеткиле. Көпчүлүк китеп кайнатма тузга өттү азыр. Термин ошол кабыл алган да, бирок эски бир китептерде аш тузу деп да калып калган, ошон үчүн мен экөөнү тең силер көнсүн деп берип атам. Ошонун эригиштиги мынакей аты эле айтып турат, 1000 грамм сууда 400 грамм дейт. Бир нөлдү кыскартып салсаң болот да, 100 граммдан 40 грамм деп. Жана эригиштик таблицасында 1000 граммдык дегендер да бар, анан 100 граммдык дегендер бар. Анан кийинки китептерге көбүнчө ошо 100 граммдыкты эле беришет да, 100 грамм судагы деп. Ошон үчүн силер мындай жеңил эле кабыл алгыла, бир нөлдү кыскартып эле ошондой элестет. Эми бул элестөөнү өткөн сабакта да айткам, азыр кичине түшүнүп калдым болуш керек. Эми андан ары окуйюн. Анда берилген мисалдардын кайсынысын кошпогондо, көрдүңбү, кошпогондо деген сөздү чоң тамга менен жазылып атат. ОРТ'да өзгөчө басым жасай турган суроолорду ушундай чоң тамга менен белгилеп коет. Мындай суроолорду көп кездештиресиң. Мен ОРТ'нын суроолорун берип баштаганда да айтам. Бул аттестациянын суроо да. Демек үчөө ушу туура келет экен дагы, бирөө туура келбейт экен да. Ошондуктан кошпогондо деп басым жасап атат. Аш тузунун каныккан эритмесин даярдоого болот дейт. Демек каныккан эритмеси үчөөндө даярдалат экен, бирөөндө гана даярдалбайт экен. А каныккан эритме деген 100 грамм сууда 400 грамм эрисе бул каныккан эритме. Же болбосо 1000 граммда 40 грамм деп коюптур. Ошондо астын караганда сен 100 грамм менен 40 грамм деп кыскартып алып туруп төмөн жагын карайбыз. Анткени астында бүт 100, 50, 75, 100 грамм деп атпайбы? Ошондуктан кыскартылган маалдагы ойлонуп көрчү, кайсынысын кошпогондо. Мен кичине убакыт берейин, 30 секунд. Математикадагы эсептөөлөрдү эске алгыла, бул жерде чисто эле математикалык жол. 140 менен расчеттоп туруп, ошого көбөйтүп, азайтып, эселентип, ошого окшош сандарды табышың керек. Мисалы асы болобу? Ооба. Каныккан эритме болот. Өзү эле көрүнүп турат 100 граммда 40 грамм деп. Анткени миңди 400'төн карап туруп эле кыскарттым. Эми ошо 100 грамм менен 40 граммды таап алгандан кийин ошо ага окшош эки мисалды тапчы. Кайсы экөө дагы ошого окшош? Бөлсө. Туура. 100'түн жарымы 50, 40'тын жарымы 20. Бөлсө окшош экен. Дагы бирөөнү табышың керек, а бирөө ашыкча болуп калат. Бысы болбойбу? Ооба, а кантип таптың бысын? Ушу гысы ашыкча болуп эметинде да көрүндү. Уже гысы өзү эле көрүнүп турат, э? 50'де 100 деп. Ошентип деле таап койсоңор болот. Мисалы ортун суроолорун жооп берип атканда убакыт экономдош керек, ушинтип эле таап койсоң болот. А бирок эгерде шашпай ойлоно турган болсок, логика менен 100'tün jarımı 50, 40'tın jarımı 20. Bunun öyle taptım. Karap dur öyle çe. A 75'ti karaganda mına matematikalık logika da atkan sebebim uşu jerde de
50'nin 20 25 de. A 50'ye 25 de olsun 75. A 20'nin 20 10, 10'a 20'nin hoş olsun 30. Demek 1,5 esi az eken de. Tüge 2 esi az bolsa bu andan da tüginden salıştırmalıs matematik logika menen эсептөөнү ушундай экен да. Мына мен бул жерге жазып коёюн. 1400 деген санга көңүл бурбайбыз. Анткени жооптордо А, Б, В, Г да карасаң, мындай чоң сандар жок экен. Анда 1 нөлдүк сыгатып коёбуз, кыйынчылык жок. 100 анан 40 деп коёбуз. Жоопту А-сында турат. Демек А-сы сенин компасында, сен ориентировкаң ушул. Ушуга окшош 3 санды табышың керек. Анткени суроо кайсысын кошпогондо да атат. Демек 3 окшош экен. Каныккан, а бирөө окшош эмес экен. Ошону карап туруп эле мынакей 1000 граммда 400 грамм болуп атса, анда мынакей 100дө 40, 75дө 30, 50дө 20. Ирейти боюнча караганда мына ушундай ирейтте кетет экен. А жообу демек гыс экен. Мына ушинтип эле мунун баарын чыгаруунун зарылдыгы жок. Мен дайым айтам. Өзекеле ойлосо боло турган ушундай өөртүнүн суроолор кездешет. Азыр эми моу экинчи суроосун карайчы. Бул жерде мына маселенин шартын мен астында сүрөт менен берип койдум. Көпчүлүгү алтын тамга да мындай бербейт. Үстүнкү суроону окуп туруп анан жооп беришин керек болот. Кичине ал НЦТ-нын суроолору ушундай кичине татаалыраак да. Эми окуганда жеңил эле болот. А ОРТ-да көбүрөөк подсказка бар. Алар сүрөт менен, картинкалар менен жакшы мындай силер жооп бере ала тургандай шансты түшүп коет да. Сен астыңкы сүрөт сүйлөн. Биринчи стаканды көрүп турасың. Анан маселенин шартын окуйбуз. Мынакей маселенин шартын мен окуп берем. Ал жерде биринчи идиште 10% 50 грамм 50 грамм эртмелейт. Мына мен астын сызып көрсөтөйүн. Мынакей биринчи идишти көрүп атасың. 50 грамм эртме. Бул жерде грамм бар экен. 10% экен. Эми экинчи идиште дейт мынакей 5% 100 грамм эртме бар экен. Мынакей 5% 100 грамм эртме бар экен. Ушул эки идиштеги эртменин окшоштугу эмнеде деп суралат. Айырмасында сурашы мүмкүн, окшоштугунда сурашы мүмкүн. Бул салыштыруучу суроолор деп коёт. Жанагында айырмасы салыштырма деген суроодо. Анда эми карап көрчү. Бул экөөндө 10% 500 грамм. Анда эртменин жалпы массасы канча болот? Жанагы бул жерде эриген заттын массасы керек экен э? М эриген зат. Ушул формуланы мен өткөн сабатта бергем дайыма. Эртменин жалпы массасын процентке көбөйтүп, бул процентке бөлөсүз 100% деген ушул формуланы жаттап алгыла. Дайыма эсиңде болсун. Бул дайыма өрттө алтын таңга да келе турган мисал формула. Сен анда бул жерде 100дү 50ге көбөйтүп 500'de alıp, ana formula daha 100% bölsün, 5 gram çarp. Bravo. İkinci stil oşunday. İkinci stil oşunday. Hem ergen zatlı esepte dese, daha ile oşunday alasın. 500'de 100 köyü ödüyorsun. 500, 100 köyü ödüyorsun. 5. Demek ergen zatlı masası bu cerde daha 5 gram iken. Bu cerde daha 5 gram iken. Bitti. Hem sen sorulurdu, bunu elestete aldın da, ya bu жерде чарылган турайын эле 5 грамм 5 грамм азыркы мен айткан деги бар экен. Эми сен бул жерде маселенин чыгарылышы моурекил мен азыркы чыгарып бергенчи мына моул маселенин шартында берилген жок. 5 грамм дегенде биз өзүбүз чыгарып алышыбыз керек экен. Ойлонуп атканда. А бул жерде дайыма эле формуланы жазып эмес, сен өзүкүлө көрүп чыгарганга машыгышың керек. ОРТ'ın жакшы жери сандар абдан ыңгайлуу жөнөкөй бат ойлоно турган сандар берилет. Татаал калькулятор менен эсептей турган сандар эч качан берилбейт. Ошонусу менен могой да ОРТ'ын. Азыр деле мына көрдүм да 10'ду 50'ге көбөйтсөң деле 5'ти 100'ге көбөйтсөң деле 500-500 чыгып атат. Көрүңөр, бул логикалык суроо да. Бул математикалык көндүмүңөр бар болгон окуучулар карап турулай айтат. А 5 5 бүттү. Тиякта деле 5 грамм, тиякта деле 5 грамм. Буга секунда даже доля секунда эле кетиш керек ойлонгонго да. Ушуга машык кыла. Анан жоопторду окуйбуз. Эки идиште тең масса алгылышы бирдей. Туурабы же туура эмеспи? Масса алгылышы бирдей дейт. Мунуку масса алгылышы 10% болуп атат, биякта 5% болуп атат. Анда жок, минус белгисин коеюн.
Minus. Екінші, екен іштетен ертмен жалпы массасы бұдайды. Жалпы массасы бірінші де 50 грамм. Абияқта? 100 грамм. Анда бұлда жоқ. Минус қойыңыз. Екен іштетен ерген заттың массасы бірдейді. Ерген заттың массасы. Ола. Ола. На 5 грамм. Бұл жақта да 5 грамм. Анда бұл жерге птичка қойын. Екен іштетен еркіштің массасы бірдейді. Еркіш деген су, е? Суну массасы можеткен есепте шығанша олып, еркіштің массасын суну құны есепте еш үшін жалпы массадан ерген жалпы массасын алып саламыз да. Жалпы... Біріншісінде 45 болады, екіншісінде 95 болады. Ола, бұл жерде 45 болады, бұл жерде 95 болады. Анда бұл жер 95 болады, екі ашқа кене, бірдей дегенге жоқ деккеміз. Демек бізде тура деген ғыс әлі олды. Ошындықтан, мына кемін жуып шығарып қойын. Жуы ғыс екен. Жеңіл әлі олды? Ойлау. Жеңіл әлі олды. Ұшуға сілер машықыла. Мен мысалы, азыр бір мысалды беріп қойдым. Ұшу типтішін әлі біраз өзгертіп қойшы мүмкін. Түріттерді чиіп, қолбаларды қойып, бірақ мазмұн ұшында әлі олды. Ең негізгісі сілер, азырқы мен жас берген, 5 грамды табатпайсыз, ұшыл формуланы найз үстілсен әрлі, тез кетесің әрлі. Егер де формуладан кішін әлі қармалсаң әр, 5-ті 100-ке көйтіп, 100-ке бөледі. Бұға айғайлы машық алға да. Ұшыны кішін әлі біраз қармал қалсаң әр, анда уақыттан көп нәрседен ұттыра өресің әр. Мөл жерді мен бұл процентті көптімді, жерді ерген зат кен. Мен жаңа жасқанда ерген зат деп жастып, бұл формула ондырылаған ұшыны ондып жасаласың әр, әпісті. Мөл жерді да ем ерген зат деп жасаласың. Мен ауақыт кетіріп әлі ғой. Анда азыр кейінгі сұрағы өтелі. Ұшындай әлі ретті. Бірақ кішіне өзгөчөлік бар. Мынан кішіне мен бір минут уақыт беріп көрейін. Шашпай тұрып ойлап көрші. Азырғы сұрағы оқшаш бекен. Оқшашылы. Біраз. Бұл жерде артқы сұрағы кетеді, бұл жерде екі ертмен оқшыштығын сұраған, жана. Үшінді сен оқшыштығын тауышы үшін, бұл процентті білесең, жалпымасан білесең, ерген затты есептеп қойдың, ана суынықын есептеп қойдың, да? Ана ұшыны қараптып жоқ бердің. Бұл жерде осы сұрауын мақсаты ғанда екен. Бұл жерде ділі процентті жалпымасасы берілді, екі өндеді. Тауышын керек ерген заттығын, жана суынықын. Айырмасы мен сарменін белгілі отпаймын ба, үштіні бірдей көлемдегі су құйылды дейді. Біраз су құйылдып тұрда. Ұшынды массалық үліш қандай ескөрді дейді. Өй процентті сұрады. Андамына кегеттік. Мен аз жоқтырды ашып қойдым. Дептерімді ашып тұрып, жазып, біраз іштеп көр. Жана мен даярдап бердім, аз өзім даярда да. Екі дішін сүретін тарта қойасын. Birinci diş, dişin içine 5% 100 gram deyip cezalasın. Sınavdayla cengil ile cüne göğsüle tartıp o istakandan. İçine 5% 100 gram deyip cezalasın koydun. Hem ikinci dişte tartalı dağla şunda cezalasın 5% 50 gram. Cezalanma geçtim bir. Tamam. Evi hazır. Minden hesapta hoş gerek birinci dişte. Ерген затты. Ем ерген зат бара бар. Жазамыз. Ем ерген зат қанша болады? Біріншісінде 5 болды. Екіншісінде 2,5 болды. Тура. Азыр мына формулаға уже машығып қалдың. Анан формуланы туралап жазып қойсаң. Аз дағыменен есептеп қойылы. Массалық үлішті. Массалық үліш бар екен. Істеміне жоқ. Суының құл жоқ. Ерткіш. Еркіш, ем, су, жазауыз, ем, су, бара бар, қанты есептейіз? Жалпы массадан ерген затты массасын алып саласын. Жалпы массаған шекен, мысал, бірінші дейді. 100 грамм. Тұра, ерген зат қанша болды ле? Ерген зат 5 грамм. Тұра, кемдісе? 95 грамм су. Тұра, біріншісін 95-ті есептейді. Екіншісін есептейді ме? 50 грамм, 2,5 грамм.
Gemitse? 47 bütün ondan 5. Doğru. Son hesapta koyduk. Hem hazır ne eskilerin bir tab hesapta koydum. Hem sorunun maksatında canağı sorudan ayırması. Sarı benim gelengen yerde arasam. Bir de bölümde su koyuldu de. Bizge manin emes, kanca koyulganı. Bizge manin üsü iki öneten bir de bölümde su koyuldu. Melal 50 gram koydu bu iki öneten, 100 gram koydu bu. Uşanın manisi yok. Yok bir de bölümde su koyuldu de. Uşanda suunu koyganda konsentrasyası çoğurlayıcı için suyultuğun bulup kalabı. Suyultuğun bulup? Ankeni suunu koydu da aslında suyultuğun bulup. Anda suyultuğun bulsa массалык үлүшү жогорулайбы же төмөндөйбү? Бу процентте. Биринчисинде 5% болчу, экинчиси 5% болчу. Ушул жерде экөөнө тең суу куйсак 5%ден төмөндөйбү же 5%ден жогорулайбы? Сууну көбөйтүп атсак. Төмөндөйт. Ооба, бу процент. Анткени бул жерде эң негизгиси билип алышыбыз керек. Бу процент төмөндөйт, суулдулат. Мына кеме сүрөттөрдү чыгарып койдум. Жок, бул жерде кайсы экен? Жок, кыс экен. Эки диште тең эрген заттын массасы өзгөргөн жок. А бул жерде болсо массалык үлүшү жогорулады, төмөндөдү дегенди иштеп көрөлчү. Эки диште тең массалык үлүшү өзгөргөн жок дейм. Бул жок, туура эмес, тууралы. Массалык үлүшү өзгөрөт, анткени сууну куюп атпайсызбы? Эки диште массасы азайды дейт. Массага таасир этпейт, анткени эгерде бирдей өлчөмдөгү суу куюлду эмес Ертме уюлду десечи, анда биз ушул жерде эрген заттын массасы өзгөрдү деп алмакпыз да. А биякта ертме эмес, суу куюлду деп атат. Ошон үчүн биз азыр эрген заттын массасы өзгөрдү дегенди тандасак туура эмес болуп калат. Ошон үчүн минус белгисин койдум. Андан кийин эки диште тең массалык үлүш азайды дейт. Массалык үлүш азайды дейт. Бизде жооп К болуп атат. Демек 3 менен 4 туура экен. Массалык үлүш азайды, ооба, анткени сууну куйганда 5% төмөндөйт. Эми сен ушуну убакыт болгондо, азыр эсте калтырып кой дагы, анан чыгарып кой. Канчага азайды? Процент 5%ден канчага азайды да? Анан эрген заттын массасы өзгөрбөйт, туура, анткени биринчиде деле ошол эле боюнча калат, анткени масса 5 грамм болчу, тияктуу эле 2,5 болчу, ошол боюнча эле калат. Ал өзгөрбөйт да. Мына ушинтип логикалык суроолорго келгенде маселен шарттын сүрөттөрүндө берсе анда жеңил ойлоносуз га. Эгерде сүрөт эмес азыркыдай сүйлөм түрүндө берип койсо, мисалы өзгөчө алтын тамга барганда сүрөт менен көп бербейт, сөз менен эле берип коет. Анда силер өзүңөр ушундай сүрөт менен чийип үйрөнгөнгө аракет кылгыла. Батыраак үйрөнөсүңөр. Мен азыр деле көрдүм, өзүң жаздың, өзүң таптың, өзүң сүйлөдүң. Мен багыт эле берип турдум. Ошону силер эми өз алдынча аткарасыңар эле, ошол көндүмүңөр болсо эле болду. Суроолорду мындай тезирээк жооп бересиңер. Бат-баттан убактыңар экономдоп. Бул суроону бүттүк. Азыр кийинки суроого өтөлүк. Бул жерде эмне дейт? Чыгарылышы сразу кетип калыптыр, э? Аны эми кайсы жооп экен? Асы. Асы экен, э? 5 грамм. Бул жерде эми убакыт болгондо слайдды токтотуп запис кылып жазбай, бул оңой эле, астыңкы мисалды чыгарып атып ошого эле окшош экен, андан да жеңилирээк экен. Бул жерде мондай маселе бар да. Мен анимациясын бергенге толук жетишпей калыптырмын, жообун сразу эле чыгарып коеюн. Крестик. Крестик деп коет, метод крестик. Метод ванна деп коет кээ бир жерлерде. Айырмасы жок. Эң эскиси крестик экен деген математикадагы көндүмдү пайдалансаңар болот. Мен маселенин шартын окуйюн. 30% эртмени алуу үчүн 200 грамм 10% эртмеге канча грамм 40% туздун эртмесин куюуга болот. Көпчүлүгү лабораторияда иштеп калганда технологдор, фармацевттер деги эле ушул химия тармагындагы эртмелер боюнча иштей турган лабораториялар аябай көп да азыр. Дары даярдоо деги эле башка тармактарда. Мүмкүн сүт ачыктар боюнча технолог болсо дагы ушул маселе абдан көп актуалдуу да. Бул эртмени тиги эртмеге куюп мынча проценттик кылып даярдай койчу деген суроо болуп калса, мына ушул крестик метод ваннасын колдонсо болот. Сүрөттө көрүп тургандай мына 30% эртмени алыш керек. Максат ошол болуп атат. Ошон үчүн эң центрга борборго ушул жерге коюп койдук биз.
O yerde duran. 30%'lik dege. Andan keyin bu yerde ikinci idişte olsa 200 gram 10%'lik eritmege kança gram 40% tuzun eritmesin kuyuğa olup dey. Demek birinci idişte gördüm ki 10%'lik 200 gram degende ben az bunda gözde buna key 10% tüken eritmenin maddesi 200 gram ken. Birinci idişteki tak etiketke jasılıp duratta İdiştin ölçümü 200 içinde 10% de biraz boğul. A ikinci idişte olsa 40% ödüp durad. Okay, 40% ödüp durad. Yok, kança gramı kendine bilgisizge. Bu idiştin merkası çoğulu, hiçbir merne çoğulu silindirge kuyup koydu da. Biz bilmeydi az kança gramı. Anan bu cırda sıra odad. Uşundan kança eritmesini kuysak de, ulacakta giyin gertme, bu üçüncü idişte gertme, bu olabildi. 30% tüyünü alışız gerek de bir anda laborant anı dayardaşı için ne alalım? Ne bu cerde görünüp durganday 40'dan 30 dalat gen. 40'dan 30 degen söz kayaktan gen çıktı. 40% ne bu cerde 40% 30% uşunla gen bir salı. Aran 30'dan 10 dalat gen. Okay, 30% 10% bundan gen bir de. Şunda çıkan sandarda ana aslında böyle otasın 200'de 10 bolsa 20'de 2 step durulur ana 400 gram de tap olur. Buna şunda metot vanna menin kristik arkı dağı rastıvorlarda dayar da uçu şunda sıralar kezde şıkla. Bu bolsa eme üstüne de oyun kenar menin oylam tapsan arılıp anan dayar mesele varken bu jeğine gene oyleke. 33 gram 25% kelgen dardı çıkan bolsa deyle. Joğun sırası bir koyun vaqt ketirmeydi mi? Joğu bolsa. Bunların barın vaqtın bolgonda yazıp alasın. Azır eme dağı bir maseleler men slaytqa salınbay qaldı. Men azır Word'dan el açayın. Açıldı o Word? Yok. Anda men slaytı yapsın. Açıldı. Açıldı. Emin şey. Tamam. Şimdi slide diyeceğim saldım. Hazır slide katışmaya kalktır. Kalan sorular. Nazır yüköz karagan soruların varlığını aslında büyüttük. Onun sorunu hazır. Meta kristik var mı? Dip gösterdim. Nakeci olası da 11'e 10 öyleyken hazır 12'den başlayıp. Ben çoğun gösterdim. Bunlar da ben WhatsApp'a tartıp saldırmam da. Haydi. Bu var bile. Siz... Гидраттар бойынша тартқан оқшайсыз. Бұлар жоқ екен. 12, 13, 14 дегендері. Азыр шуны бүтіріп салалы, жолын әле беріп болып, шығарылшын сен 12 айтып берсең. Шынменен ертмелер толып төттен, ан только кристалла гидрат басын. Кристалла гидрат өзінше біз сабақ қылып запис қылалан, кені теңмен аралашып кетпесін одамда. Кристалла гидрат актуалды біріншіден бүгін көп қолданылатын шешуді. А екіншіден ортада сөз болды да, бұл сұрау үшін үшін кристалла гидрат деңгейі алдырамыз. Азыр 12-ші сұрауны мен саға кішіне уақыт берейін. Уақыт өскенде жетшеміз. Бірінші мәселені ойланып көрші. Жаңағы вариант менен азыр істеп кетіратын алып та жазып бастасам. Birincisi çıktı mıydı? Kanda çıktı. Cilde birinci şu ergen zatı masasında alastı. Ergen zatı kaçı oldu? Birincisinki 48 oldu. İkincisinki? İkincisinki 42 oldu. 42. Ülkenin koşu salı.
Менен экинчисинин экөөнүн массасын кошпой. Анткени массалык үчүн экөөнүн кошкондон кийинкисин эсептөө керек болот да. Эми жалпы массасын кошсом 90 болду. Эрген заттыгы туура 90 болду. 90 дегенде эсептеп кой да, ал эми эрген зат же болсо эми биздики же эми бири формада ошону таптык да. Азыр эми эртмен жалпы массасын экөөнүнө кошуп коесуң. Bu yerde kaysa kaysını koşuyorsun? Jalpı massası. 400 gram menen 600 gram. Tora, tora. Kaç oldu? 1000. Ne, emi formuna koyuyoruz. Bizim maksatımız massalık ülüştü tapıla deydi. Anda V procent yazar. Bitterine V procent tavış gerek. Bu V procentin yanına 3 de koyacağım. Üçüncü rastorduğunu tavırtamız. Birinci rastorduğu 12 olmuş. 12 procent. Экинчи растворду 7% болчу. Сен азыр экөөнтөн кошуп салдың да, ошончо 3-чү раствор болуп калды да, V3-түгүн тагатасың, барабар. Формулада бөлчөк сызыгын сызып туруп, бөлчөк сызыгынын үстүнө менен жасабыз. M1-ди жасабыз, э? Же M эрген зат. А бөлчөктүн астына M жалпы масса. Жазайык. Бөлчөк сызыгынын үстүндө M эрген зат, бөлчөк сызыгынын астында M растворун жалпы массасы көбөйтүлгөн 100% барабар. Эми формула коюп көрүш. Кайсына кайсыга көбөйтүп, кайсыга бөлөсүң? Ошондо биякта 48-ти 48-ти тегиге кошосуң, э, экөөнү. Жанагы эки эрген заттын массасын экөөнү коштуңда 90 дедиң беле? Э, 90-ды сразу жаза бер, же болбосо экөөнү кошуп жазсаң да жакшы болот, конспекттен кийин эстейсиң да кайсы экенин. 90'da 100'ke көбөйтүп 1000'ге бөлүп каласың да, э? Анда математикалык жол менен эсептесең, 2 нөлдү кыскартып салсаң 1 нөл калат. Анда 90'ды 10'го бөлүп каласың да. 9 чыгат экен, э? Жолу мынакей B. Жолун карап кой. B'си 9% чыгат. Түшүнүктүү болдубу? Анда азыр 13'тү батыраак чыгарасың эми. Мен убакыт берейин. Sen bana söyle öyle yazı ver. Bak bak da. Ben onun için ben de zıdır koyayım. Şimdi birinci uçkan ve titratka yazı at öyle. Haydi öylesin. Ergen zattıkı kaçı oldu? Birinci neke? Ergen zattıkı birincisi 10. Tura. 205'e beşke göğüttüm. Ming mingde yüz göğüsün 10. Tura yazı al. İkinci distikin yazı alız. Эки чыгабы, экинчиси. Туура, туура. Жүздү экиге көбөйтүп, кайра жүз көбөйсөң баары бир эки чыгат, туурабы? Мына ушундайларды тезде чыгарасыз. 2 грамм. Анда биринчиси канча болду эле эрген заттын массасы? 10. 10 чыккан, экинчисинде 2 чыкты. Анда экөөнү астына кошуп кой. 10'ду 2'ге кошсоң 12 грамм жалпы массасы келет. Анткени бул жерде жанагыдай эле эки эртмени кошуп туруп анын үчүнчүсүн эсептеп атат, э? Болду эми эрген заттын жалпы массаларын кошосуң да анда канча болот? 300 грамм. Туура, бүттү таап алдык баардык да. Эми азыр V3-тү табасың дагы эле. V3 барабар. V3 деп процентин коюп коесуң. Процент табабыз үчүнчү эртмедеги бөлчөк сызыгын сасын, бөлчөк сызыгынын үстүнө кайсын жазабыз? 12. Туура. 10 плюс 2 деп койсоң да болот, же 12 деп койсоң да болот. Бөлчөктүн астына 300. Туура. 200 плюс 100 деп койсоң да болот, же 300 деп сразу жазсаң болот. Көбөйтүлгөн 100% формулада бар. Канча чыгат анда? Үстү 12 болсо 100'ке көбөйтсөк 1200. Кайра көбөйтсөк. Туура. Канчаны канчага бөлүп калдык? 300'ке бөлдүк да, э? 1200 300 көбөйтсөк 4% чыгат. Бул түшүнүктүү болуп калдыбы? Анан өзү да мындай да. Кээде ошо чыгарылышын берип коет дагы, анан кайра суроону башкача алып түшүп коет. Мисалы азыр сен 12 деп анан астын 300 деп сразу жазып койдуң да, ошолорду ачып жазып койгонго да үйрөн да. 10 плюс 2. Анткени биринчи эртмедеги 10, экинчи эртмедеги 2, анан асты болсо 200 плюс 100 деп ошентип жазып койгула да. Анан кийин ортодо мисалы ответтерди ушинтип чыгарылышын берип коет да, анан силер тапкыла дегенде суроону окуп туруп кайра тияктан чыгарылышты табышыңар керек болуп калат. Чыгаруу даяр варианттар деп коет. Анан силерди көп адаштырганы ошол
Ушундан силер эми YouTube'ды жазып көрүп калгансыңар да, математикада деле, физикада деле, химияда деле биз акыркы окончательный дерсени жаздырып көндүрүп коебуз, ар бир мугалим методикасы ар кандай да. А тиякта болсо ушу детальдарды майдалап салсаң, анан издеп таппай кичине убактыңар жоготуп коесуңар, чыгара аласыңар, бирок убактыңар жоготуп коесуңар. Эже өзүңөр терететип коесуңар, туура эмес жооп кандай болосуңар шашып. Ушентпеш керек. Эң негизгиси машык кыла, баттап иштегенге. Кайда мазмун 14 менен эч нерсе деп айтпайм, ушундай эле маселе. Kaç vakitte çıkarak gelsin, ben o vakitte bilgiledim, ne olsa şey oldu. Bir minütte bitişim gerek. Neyse, bir yarım minütte. Bir yarım minüt ben kütüp durayım. Bana çoğun el aydasın. Kaç çıkarttan. Teyze. Önce çıktı. %2. Hazır. Asken 10 ası de 12% çıktı. Tamam hadi. 1 minütte çıkartırsın. Уже жетишти да. Азыр 15'ти чыгара аласың ушундай эле. Бул жерде эмне бар экен? 16. 16'ны чыгарып көрчү, аракет кыл. 15 азыркыга эле окшош да. Жирма процент тузун эритмесинде дагы 25 тузун эритпешкен ага 25 грамм туз салыптыр. Эритме 25% болуп өзгөрдү дейт. Эритменин баштапкы массасын тапкыла дейт. Доктор ким биздин убактыбыз бүтүп калды окшойт. Анткени бул жерде 40 мүнөттө көрсөтүп атат. Ушул маселени жазып алып өзүнө э. Кийинки маселени да жазып ал. Бул эми өзүңөр үчүн эсебе иштеп койгула. Эмки сабак болсо кристалла гидраттарды баштайбыз. Мынакей кристалла гидраттардын маселесин анан сабагын силерге салгам э. Кристалла гидраттарды иштеп атканда астыңкы биринчи, экинчи, үчүнчү, төртүнчү сабактардын баардыгын билсеңер, маселелердин баарын кайталап өз алдыңарча конспект жазып иштесеңер жеңил эле болот. Эгер де убактыңар жетишпей, кичине дагы убакыт керек болуп атса, бүгүн аябай жакшы кайталап, ошол формуланы азыр мына мен машыктырып иштетпедим, бирок ошол эле формулалар. Баягы эритменин жалпы формуласы анан азыркы масса болуш деген. Болгон эле кичине эле айырмасы бар. Суунун массасын кошо эсептеш керек. Ошол гана кичине оюңарды бөлөт да. Бирок бул ортода дагы алтын такада дагы жыл сайын келип аткан мисалдар. Ошондуктан жок дегенде бир суроо келет да. Анан бирок кайсы кристаллар гидрат келет дегенге келгенде мен могу таблицаны сунуштап койдум. Мына ушул таблицаны записи экранынан токтотуп алып, жез көпүрөсү, медний көпүрөсү, темир көпүрөсү, кристалдык сууда глаубер тузу, ачуу туз дегендин баардыгын ушулардыкы молекулалык массасынан бери таап жазып койдум. Менин видео сабагымда мунун баарын айтып берген. Видео сабакты көрүп ушул туздарды жаттап койгула. Ушуга карата маселелер салып койдум, силер ошону чыгарып койсоңор. Анан мен жалпы жыйынтыктайбыз да, эки мүнөт бүтүп атабыз, буюрса бир сабактан кийин бүтөбүз. Малярд концентрациядан кийин. Ошондой мен тест алам, ошондо ар бирине өз өзүнчө тест алам. Өткөндө бир эле тест алсам 10 суроо менен. Мында 5 суроодон кылыптыр, баары бир силерге өз өзүнчө тест алам, анткени бул эң глобалдуу раздел. Силердин жыйынтыгыңа текшере турган ошого даярданасыңар э. Мен эмкиде кристаллар гидратты өтөм, андан малярд концентрацияны өтөм, ошо менен бүтөбүз да, андан кийин
2 саат катар менен тест алып силерди текшерип көрөйүн. Ошол анда айтайын, бүгүн жыйынтыктайлы, азыр убактыбыз күтүп калат экен. Мен записьте салып коём. Жакшы окуп, жакшы эс алагой. Ушу менен жыйынтыктадым.